Ак Ордо 3төн. Мынакей, өзүңүздөр көрүп тургандагыдай эле, ушул үй сатылат. Участоктун размери 16га 25, угловойдо жайгашкан. Мынакей, көрүп турасыздар, тегерек чекелери баардыгы курчалган, вороталар салынган, навестер болсо салынган. Бул жерге кантип келем дей турган болсоңуздар, Яндекске «Базаралы 109» деп жаза турган болсоңуздар, ушул жерге келип жетесиздер. Бул жерден бир аз эле, бир 500-600 метр баса турган болсоңор эле, асфальт жолго чыгып каласыздар. Шаардын булуң бурчтарына маршрутка, автобустар жүрөт. Мынакей, бунун ичине кире турган болсок, үйдүн ичинде ушундай сонун вид. Карагылачы, сонун болуп салынган. Үйдүн сырты гана бир аз утепление алыптыр, ошону берип туруп, анан сыртта декор же ошо фасад жумуш кылып койсоңуздар эле болду, сонун болот. Үйдүн ичи аябай жакшы. Эми мансардный типтеги да салыптыр. Кааласаңыздар, үстүңкү этажын дагы жазып алсаңыздар болот. Сыртта болсо мынакей туалети, мынакей навес болсо салынган. Бул жерге атайын жашылдандыруу кылам деп калтырып коюптур. Бул жерге ушундай газон мазон тигип, елкаларды тигип коем деп. Мынакей, бул жерде болсо узунунан банясы, очокканалары бар, кирпич менен салынган. Көрүп турасыздар, аябай сонун болуп. И бул жерден ача турган болсок, бул жер очокканасы, көрүп атасыңар. Коноктор келгенде ошол жерден. А бул жагы болсо көмүрканасы. Сырттан күрөк менен ыргытып, бул жака көмүрдү жыйып коесуздар. Аябай сонун кылып салыныптыр, бүт проект менен салыптыр. И андан тышкары, мынакей, бул жагында банясы экен. Баня кылып, үстүн мынакей монолит кылып, сонун кылып коюптур. Азыркы учурда бирок банясы бүтө элек экен. Ушу банясын бүтүрүп койсоңуздар эле, все, болду, баняга эле түшүп эле отурасыздар. Мынакей, көрүп тургандагыдай эле, тегерек чекелери сонун, таптаза, мына чики чики кылып коюптур да. Андан тышкары, бул жерде турган болсок, бул жерден көмүр жагып, үйдүн ичин полный ушул жерден жылытат. Көрүп атасыздар. Сыртта бияктан чыгып, үйдүн ушундай вид карагылачы, вообще мощный. Үйгө эч кандай эч нерсенин кереги жок экен, бир гана ушул үйдүн сыртын гана жасаш керек экен, болду. Үйдүн ичинде ремонт аябай сонун. Азыр силердин үйдүн ичиндеги ремонтун көрсөтөм силерге. Үйдүн ичине кире турган болсок, ушундай сонун болгон ремонт. Карагылачы, ремонт менен чиркин ай, карагылачы, вообще сонун. Көз менен чек тиет го муну көргөндө. Паровойлор баардыгы кеткен. Үй кыш кызын аябай ысык дейт, бир аз көмүр жаксаң эле үй ысып кетет дейт. Бул жака кире турган болсок, мынакей санузел, кафелдери дагы аябай сонун. Көрүп тургандагыдай эле, душ, туалет бүттүгү бар, топли полосалардын баардыгы, унитаз, үйдө турган нерселердин бүттүгү калат экен. Мынакей, раковиналарын да кымбатын коюптур, карагылачы, вообще сонун ремонт болсо эле ойдогудай. Элдин баары эле мындай ремонт кыла бербейт, эптеп септеп эле кылып коюшат да. Бул ремонтту мына качественный, аябай идеал кылыптыр да. Үйдө турган телевизор калат экен. Бул жери холл, зал, спальный, бул жагы болсо кухнясы. Кухнясы дагы аябай кенен экен. Кухняда турган кухня гарнитур, даже могу холодильниктен чейин калат дейт. Стиральный машина. Үйдө эмнени көрүп атасыздар, видеодон эмне көрсөңүздөр, ошолордун баардыгы калат экен. Эч нерсе алып кетпейм дейт, бир гана төшөгүмдү и идиш аягымды, кийимди алып кетем, болду, чыгып кетем дейт. Сиздер келсеңиздер болду, төшөк, идиш аяк алып келесиздер дагы, жашоону баштай бересиздер. Бул жагы болсо мынакей спальный, спальный гарнитур дагы калат экен. Көрүп турасыздар, ремонт болсо сонун, обойлору болсо мына дизайнерский обойлорду чаптап, аябай жакшы кылыптыр. Потолоктору болсо 3 метр экен, аябай бийик. Үйгө кирсең, потолоктору бийик, аябай сонун көрүнөт да, мындай көздү ачат. Бул жагы болсо зал, залы дагы кенен. Бул столду өзү эле бир 170тин тегерегинде акчага алгам дейт. Вообще сонун столдорду да калтырам дейт. Могул стол, стулдар, булар болсо чоңоюп кичинейет дейт. Көрүп тургандагыдай эле, мына үйдүн ремонту баардыгыбызга жагат. Ал эми бул үйдүн баасы 100 000 долларды сурап жатам дейт, дагы сүйлөшүүлөр болот дейт. Реальный клиентке реальный торг кылып берем дейт. Байланыш телефон 0555 49 49 44, 0555 49 49 44, 0555 49 49 44. Алмаз деген байке алат экен. Алмаз байке менен сүйлөшүп, бул үйдүн баасын дагы түшүрүп алыңыздар.